Ушул жылдын февраль айын башында Кыргызстандагы мыкты телеканалдардын арасында уюштурулган топ медиа фестивалинин алкагында кышкы спорттун түрү боюнча таймаш өткөн. Ошонула эле бизнес жана медиа жаатын бириктирген иш-чара өттү. Сегодня у нас такое замечательное мероприятие. Топ-медиа фестивалин улай Кыргызстандагы мыкты телеканалдардын башын бириктирүү максатында экинчи жолку иш-чарабызды уюштуруп жатабыз. Бул жолу медиа өкүлдөрү менен кыргыз режиссерлоруна таандык Руслан Акундун «Апамды издеп» тасмасынын экинчи бөлгүн көрүү үчүн келдик. План боюнча ушуну менен чектелбестен, теле тармагындагы кызматкерлерге дагы да дем берүү үчүн мыкты иштерди жасоо алдында турабыз. Иш-чарага келген коноктор ысык чай, тамак аш тартууланып, теле кызматкерлери, уюштуруучулар жана кинонун продюсерлери менен сүйлөшүүгө да шарт түзүлдү. Бул фильмде тартууда чыныгы жандуу процесске катышып, 1.5 сааттык кино көптөгөн кыйынчылыктарды талап кыларын өз көзү менен көрдүм. Деген менен фильмдин продюсери Нурбек Айбашев жана гениалдуу режиссер Руслан Акун эч нерсеге карабастан эң мыкты кино жаратууга аракет кылышты. Тасма биздин өлкөдө жана Турция мамлекетинде тартылып, ролдорго да мыкты актер актрисаларды тандоого аракет кылдык. Биз максатыбызга жеттик деп ишенем. Атамекенди көндүрүштү колдоп келген теле кызматкер фильмди көрүүгө шашып турушканы байкалбай койгон жок. СНГ өлкөлөрүндө алгачкы ирет уюштурулуп жаткан самалка медиа өкүлдөрүнүн активдүү катышкандыгы да кубандырбай койбойт. В данном случае мы сегодня хотим посмотреть вторую часть фильма «В поисках мамы». Апамды издеп эки тасмасын медиа кызматкерлерине көрсөтүүнүн негизги максаты ата мекендик өндүрүштү дагы да элге көрсөтүүнү пландайт. Бизнес менен теле жаатын башын бириктирүү үчүн уюштурулган фестивалдын биринчи бөлүгүнө 200 адам катышкан. Бул жолу да теле кызматкерлерин кубануу менен тосуп алуудабыз. Топ медиа фестивали ушуну менен гана токтоп калбастан бул жөрөлгөнү салтка айлантууну да максат кылат. Гүлүм Азимбекова, Арген Салбаров, НТС Таң Шоо.